ошол Telegram'dan акча тапканга болобу? Ким жаман, медермен, Мирза жаман болуп, биз ушундай болуп калдык да. Жазгандар болду, алдамчы мошенник деп, жанан. Анан ким кечирим сураш керек? Ну, кино кетирген адам. Жок, ал кыз таанышпаныш, ал при чем тут они? Мейли бирок. Бияктан отношения выяснить. Отношения выяснить деп эле болчу. Мен биринчи кечирим сурайм. Мен ушу постоянно кечирим сурап, жой аябай эмне болду? Кыйналып кеттиңиз. Анжина Джоли мен Брэд Питт болот. Мистер Миссис Смит деген. Повод бербейли, просто билбейм эмне болуп эле. Мага атаандашы эле кызганып жүр. Кечкесизди караодон токот. Суу берген адамды карайсыңбы? Карап ал жанына отурбайсың. Кандай кыял? Анан негизи кылбай койсо болобу негизи ошону? Билбейм Нуриса. Ну ал кылыш керек деп атат да. Инстаграм баракчаңызга ушул пластикалык операция жасатканыңыз боюнча салдыңыз эле. Бул боюнча биз ошол клиникага ушундай деңгээлдеги реклама керек болду. Жөн гана реклама болчу ал. Буга чейин жасаткансызбы? Жок. Ата, апа, эртең мени мектепке сыйкычунун кийимин кийкелдешти. Кээде сиздин картаңыз жардамга келген жагдайлар болот. Кыргызстандын бардык банктарынын терминалдарынан комиссиясыз карта менен төлөө. Бардык банкоматтардан минималдуу комиссия менен нактылай акча алуу. Эскиче төлөм жүргүзгөндөр үчүн. Сергектикти жана энергияны коротпостон 3D Secure технологиясы менен коопсуз онлайн сатып алуулар. Ал тургай жашоодогу капилет күтүлбөстүктөрдө да Элкарт улуттук төлөм картасы менен ишенимдүү боло аласыз. Жаңыртылган дизайндагы Элкарт картасын өз банкыңыздан алыңыз. Саламатсыздарбы, Суперкейжи порталыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, кирип келген жаңы жылыңыздар менен. Ал эми Суперкейжи порталы өз ишин улантат. Бүгүнкү биздин коноктор белгилүү блогерлер, таттуу түгөйлөр, жаш жубайлар Медер жана Нуриза. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Баардыгыңыздарга салам, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу көрөрмандар, баардыгыңыздардын жаңы жылыңыздар менен. Келиңиздер, эми жеке жашооңуздар тууралуу айтып өтсөңүздөр, кандай улам жатат үй бүлөлүк жашоо? Жакшы, жакшы улам жатат. Көп жылдан бери маек бере элек экенсиздер, кандай жаңылыктар бар? Жаңылыктар деле менде жокмун, сенде бар болсо айтыңдар, айтқым келип атса. Жаңылыктар деле жок, Инстаграмдан көрүп жатканыңыздардай эле. Ошо ушундай эле. Эмне себептен актуалдуу билдиңиз? Бизде жаңылык өзүңүз көргөндөй эле. Эмне себептен контент тартпай калдыңыздар акыркы учурларда? Медер жалкоолонуп кетти. Баатыр жер кезип жүрүп, өз айылына даңкы чыккан инсан катары кайтып келди. Ал жөнөкөй жашоосун улантып, саякатта көргөндөрүн элге айтып берип жатты. А Роза эшиктин үстүндө жатты. А Джек байкуш тоңгон боюнча сууга кирип кетти. Эми сүйүктүү тасмаларыңыз кыргыз тилинде. Билайндын жаңы супер тарифинде каалаганыңызды көрүңүз. Укмуш ТВ'нын телеканалдарын же жазылуулардагы тасмаларды жана сериалдарды Мой Билайнды да кошуп алып көрүңүз. Мен тартып жатам ошо. Мен бир чети ошо жалкоом кармап атып, экинчи чети үйдө жумуш көп болуп, ошондон улам жетишпей калып атам. Анан дагы бир себеби азыр акыркы убакта бизге хейт болуп кетти. Ошол хейт боюнча Инстаграмда, Телеграмдан акча тапканды үйрөтөм деп чыктыңыз эле, андан кийин кайсыл жакта ачпайлык пабликтерден ушул сиздердин сүйлөгөн сөзүңүздөр чыгып жатат. Анын астына ар ким ар кандай комментарий жазган экен, алданып калдык дегендер аябай көп экен. Ушул тууралуу түшүндүрмө бере кетсеңиздер. Негизи эле ушул Телеграмдан акча тапканга болобу? Биринчиден ал жакта бизге сентябрь айында реклама түшкөн. Анан биз аны реклама кылып бир ай реклама кылдык. Августта эле, августта экен, бир ай реклама кылып турабыз. Бир ай реклама кылып андан кийин түшүндүк да, что бул нерсени реклама кылганга болбойт. Эми ал жак эме да, онлайн оюн да, эми ар ким утат
кээ бири утулат, кээде утулат, ушундай эме. Ал жак Telegram каналында деле айтылган да, ичиндечи уткандар болот, утулгандар болот депчи. А анан бир айдан кийин рекламаны токтоттук биз. Рекламаны токтотчок иштебиз болду деп токтоткондон кийин биздин ошол тарткан видеолорубузду, биздин эмелерибизди башка адамдар алып алып, биз жетишпей калдык ал деткенге. Анан биздин видеолорубузду алып элдер өздөрү деле көрүп жатса керек, ал жакта Instagram аккаунттагы эмес, Facebook аккаунттан эле Instagramга таргет кетирип, реклама кетиришип, Нурзам эдер деп ачып алышып, анан Telegramга 4-5-6 канал болуп кетиптир да, андайчы. Анан алар бизге акча салсаң, биз ойноп утуп беребиз дешет экен адамдарга. Анан адамдар акча салып, анан ошойдон акчасын ала албай калат экен, анан ким жаман, эдер менен Нурза жаман болуп, биз ушундай болуп калдык да. Анан ошол боюнча айта кетчү, азыр именно азыркы убакта көп эле блогерлер уже реклама кылып баштады. Алардыкы мындай көп билинген жок, себеби биздики аябай мындай ызычуу болуп кеткен. Бирден бир себеби биз биринчилерден болуп реклама кылып калдык да, ошондон улам ушундай болду болуш керек деп ойлойм. Ошо бул туура эмес экенин канча убакыттан кийин билдиңер? Бир ай. Бир ай реклама. Бир айдан кийин бизге тааныштар дагы айтты, мындай нерсени реклама кылбай эле койбойсоңуз, андан кийин бул болбойт экен, ошо менен токтоттук болуп токтогондон кийин анан азыркы убакытка чейин деле биздин видеолорубуз Instagramда чыгып келет да. Бул нерсе боюнча жана Telegramда дагы бир эме бар, алдамчылар. Халал заработок деген нерселер бар, акча салсаң көбөйт берем деп, ал жакка керек болсо нейросет деген бар азыр, ошонун жардамы менен биздин президентибиз Садыр Нургожоевичти дагы сүйлөтүп жасап коюшкан да. Ошол дагы видео бар да. Андай алдамчылар аябай көп. Биз Instagramга, стористерге да чыгарып келдик. Ишенбегиле, кирбегиле бизде Telegram канал жок болду, жапканбыз деп. Бирок адамдар болбой эле ишенбей эле шылып. Ошо биз жаман аттуу болуп атабыз бул жакта. Акыркы учурда ошол Telegramдан акча табам деп көптөгөн жаштар ушул оюнга кирип баратышат. Аларга кандай кеңеш берет элеңиз? Оңой акчанын артынан чуркабагыла деп кеңеш. Ал жакта эми ушу айтып кеткендей, уткандар да бизге, өзүбүзгө жазгандар да болгон. Биз уттук, мынакей монтаж уттук деп бизге скриндерин жиберген. Утулгандар да болгон, биз утулуп калдык деп. Биз анын баарын тең Telegram каналга киргизчүбүз да. То есть биз жиберчүбүз, анан тияктагы рекламодательдер киргизчү ошол нерселердичи. Анан биз аларга айтып келчүбүз, эй, биздин видеолорубуз эки жака чыкпасын, чыгып баштады дегенде, биз разберемся деген боюнча эле, ошо боюнча бүттү, анан кийин разберемся болбой калды. Аккаунттарын таппай калдык. То есть алар через Facebook болуп атпайбы, Instagram болсо да кичинен номерлерин ким экенин билип алсак болот болчу да, анан даже аккаунтуна кире албайсың да Facebooктан кылган үчүн. Адамдар айтып атпайбы, анан силердин атыңар жаман атты кылып атат, силер ушуларды жок кылбайсыңар деп, аны жок кылган невозможно экен, жок болбойт экен алар. Аларга өздөрүнө жаза албайсың, эчтеке кыла албайсың, Telegram каналында таппайсың, ошол аркылуу эле Facebook аккаунт аркылуу эле реклама киргизе берет. Кирсең эчтеке, башка эчтекеси жок, ошол биздин видеону эле рекламага кетире берет да. Бул нерсени билген адамдар силердин атыңар деле жаман сөз айтып атат деп жазып жатышат, ал эми билбегендер хейт көбүнчө кетип атат эсе. Анан дагы бир TikTok каналда бир бизди ошо ушундай алдап атышат деп контент тартып киргизишиптир, анан аны эми баягы бизди билбегендер деле жөн эле көрүп алып, эдер менен Нуриз алдамчылар экен деп мага дайректке жазгандар болду, алдамчы мошенник депчи. Анан мен аларга жооп бердим, мен эмне болуп алдамчы болдум, эмне болуп мошенник болдум, сизди алдадымбы, келиңиз мен алдасам кайра акчаңызды берейин десем, билбейт да өзү деле эмнеге мошенник, эмнеге алдамчы деп жазып аткан деле билбейт да. Сүйлөшпөйт, жок жок, сен алдамчы экенсиң, сен мошенник экенсиң дейт. Эже айтпайсызбы эмне болуп мошенник болдум десем, жок жок, сүйлөчү, сен мошенник экенсиң дейт. Өздөрү билбейт эмнеге жазып атканынчы. А мен мага дайректке жазган адамдарга жооп берем да, мен эмне болуп алдадым, кайсы жерден эмне болду депчи. Буга чейин мынчалык деңгээлде хейт болгон эмес да. Бул кандай сезимдер болду? Сиздерди кайсы бир деңгээлде сындырып койгон жокпу? Биздин жашообуздагы эң чоң ката деп койсок болобу э? Ушул нерсени реклама кылбай албашыбыз керек болчу экен. Анан эми жаңылбас жаак мүдүрлөш деп болот. Нуриза, сиздердин видеоңуздардан көрүп калдык, ушунчалык медердин камкордугун деп айталычы, ушунчалык сизге болгон мындай сүйүүсү экрандын ары жагынан билинип турду да. Чындап эле ушундай камкорбу, же болбосо видеодон элдер айткандай, элдер комментарий жазгандай эле видеого ушундай көрүнөбү?
Şunları da koysun. Şastı gibi şunları da koysun. Kanday etsem, kamkor üyübülüsü vardı, kamkor. Жети жыл сүйлөштүңүздөр, бири-бириңер толук түрдө тааныдыңар деп айтсак болот. Анан үйлөнгөндөн кийин дагы да сырларыңар ачылган убактар болдубу? Үйлөнгөндөн кийин балким Нуризайымды анчалык деңгээлде толук билбейт экенмин деп ойлоп калган учурлар. Андай эле болгон жок го. Толук түрдө бири-бириңиздердин мүнөзүңүздөрдү билдиңиздер, э? Жети жыл аралыгында. Жети жыл аралыгында сүйлөшүп жүрүп билдик. Эми көп деле өзгөрүү болгон жок, өзгөрүүлөр баягы мындай кичине-кичине бир нерселер башкача болуп мындай эме болгондур, бирок мындай аябай деле эме болгон жок да. В принципе, мурун ушундай ушундай эле. Мендер кандай күйөө бала болуп жатат сиздер жакка? Күйөө бала болгон деле. Болгон деле жокту. Жакшы эле, Кудайга шүгүр. Үйдөгүлөр менен мамилеси кандай күйөө бала катары? Жакшы, ата энем өз баласындай жакшы көрөт, дайыма аяп турушат, көп андай күйөө бала деп эме кылбайт да. Өз баласындай эле көрүшөт, жакшы көрүшөт. Бир жолу эме болуп турду эми. Койсо ишмак беле, э? Койсо ишмак болгонун эме ошо келгиле жардам берип коебу деген сыяктуу болгонго анан мен баягы бошобой атып үйдө жумуш кылат, анан ошол бойдон кеч барып калдык да. Анан барсак уже койбой союлуп бүтүп этим барып бышып уже тамак стол даярлап бүт барып уже бүтүп калыптыр. Анан болот бербей эшикке чыгып турган кайынтамачы атам эмне кылса калайын дейсиң, барып өткөндөн кийин кой сойгонду билесизби? Ооба, кой эме төө сойгом анда. Жок, кой сойгонду билбейм. Эми азыр мындай көрүлө жерде кой үйдөн союлбай калды го, баягы кой алган жерден ошол жакта боюн ясар, ошол жактан союп берип ушундай эле болуп калган да. Анан а так мындай муздап берип койсо терип берсин, сыйрганды билем да, терисин сыйрып бере алам. Муздагандан коркот экенсиз, э? Муст туура эмес, муздап салышы мүмкүн. Ал эми Нуриза кандай келин болуп жатасыздар? Айта берейинби, тогузда турат эртеңден таң атпай, короз кыйкырганда турат сразу. Силердин корозуңар тогузда кайтат? Жок, кошунан корозу бар да. Ал бирок ал корозчу, түндө деле кыйкырат да. Кээде түндө деле туруп кийинип жана айтсаң, эй кайка десең, эй короз кыйкырып атпайбы деп жана, эй бизде саат бар, сааттан алып койчу десең, анан апей деп кайра уктайт. Анан тогузда сурат, тогузда туруп эле барып анан чай пайын берип барып койчу кылат, анан келе эле кайра уктайт. Уктап анан түштө кайра турат. Түштө кайра туруп, бул уже экинчи жолу туруп атат да. Түштө туруп барып эле кайра обед, мен өзүм түштө турам. Анан мага обед, мага завтрак берет түштө. Өзү обед кылат. Андан кийин андан эле уже үйдө тамактын камын көрүп эметет. Эгерде съемка мындай сыяктуу бир нерселер болуп калса, анда мамам менен келишип общение кылып шарт этип барып кырк кылып ушундай болот. Анда сиздердин корозуңар мындай түндө кыйкырган деп бар экен. Бирок ошол короз эмес, тоок болуш керек деп ойлой берем да. Анткени баягы короздор эртең менен кыйкырып, тооктор түндө кыйкырат деген сөз бар болчу да негизи. Бар ошондой сөз. Макал. Мен чыгаргамды койсун. Ушундай. Заң үйлөнгөндө бир жолу достордун арасында аябай уят болдум эле. Балдыз деген сөздү билчү деле эмесмин да. Бирдеме болуп атыр, анан шоколад бокалат алган, эй кайка деп досторум ошо байкелер болуп отурамсың. Ой, тиги кайынсиңдим алып барайынчы. Кандай кайынсиңдим алып барсың деп. Ой, эми кимсиң, эмне стримге барсың десең, эй эсиңде кал деген балдыз болуп атам. Чындап эле буга чейин уккан эмессиз го? Жок, эми баягы уккансың, бирок өзүң жашооңдо болбогондон кийин көп деле мындай маани бербей эле жүрө берсиң да, анан мындай мен мага кайынсиңде болот, анан тигиге балдыз болот деген нерсени көп деле мындай билчү эмесмин да, анан ошентип эле биринчи ойго келген ой деле сразу кайынсиңдиме деп эле ушинтсем, тигилер калып кырып эле, эй сен жиндисиң го деп.
Ошо ошондой на балыс деп жатты болгон. Негизи Израиль чи кайнана мен кайната менен турган жакшыбы? Негизи эле жакшы жактарын айтасыз. Көп азыркы кыздар кайнана кайната менен тургандан коркуп күйөөгө чыкпай жүргөндөр да көп мага жазышат. Анан көп келиндер да жазышат мага. Кайнатамдар менен турабыз, кыйналам, андай-мындай деген сыяктуу. Бирок ал бардык нерсе албетте кайната кайненеден дагы зависит этет и келинден дагы көбүрөөк зависит этет да. Ошолордун тилин таап жашап кетиш. Мисалы, билбейм, мен кайным менен кайнатам, апам менен атам өтө түшүнүктүү адамдар. Кайненем мен аябай шайыр адам экөөбүз. Тамашалашып, мисалы, мени колдоп турат дайыма. Мисалы, съёмкаларга кетсем, түшүнүп, тамак жасап коёт, например. Көп жактан кол сунуп, мага жардам берет. И ошо келиндерге билбейм, мекиндей эле кайнына түшкүлбөсө дейл. Так түшүнбөйсүңөр да. Ар бир эле үйдө негизи казан аяк кагышат деп коет эмеспи? Көбүнчө түшүнбөстүктөр эмнеден улам келип чыгат? Бизде казан аяк жок деп коюшту. Көбүнчө эмне себептен урушуп каласыздар? Эмнени талашып каласыздар? Нуриза айым өзүнүн оюн бербейби же тескерисинче сиз бербейсизби? Нуриза өзүнүн оюн бербейт. Мисалы, бир нерсени мондай десе болду да ошондой болуш керек да, андан башкача жок болуп коесу. Түшүнөбү? Жок, тамашалатам. Бизде эмне үчүн казан аяк кагышты эле? Жок, эми майда чүйдө эме үчүн урушуп эмес, урушуп эмес, баягы тутуңдашып таарынышып кетесиң, ошондой сыяктуу нерселер болот. Ачуум андай эле чукул эмес эй. Эмнедер аябай сабырдуу, бирок көкпөт. Мисалы, менден күнөө кетсе сүйлөбөй жүрүп алат да, анан кийин акырын барып мен күнөөлүү экенин кечирип кой деп анан. Жок, эми ошондой да, ушуну айтып түшүндүрө албайм да, мисалы да мына. Сен азыр жөн эле отуруптур, экөөбүз урушуп кеттик мисалы, экөөбүз таанышып мындай дос болуп туруп, экөөбүз урушуп кеттик да. Анан косяк сизде, сиз күнөөлүү болуп калдыңыз да. Сиз мейли кыз болбой, эркек болбой, любой киши болсун, күнөө сизде. Анан ким кечирим сураш керек? Күнөө кетирген адам. Жок, ал кыз таанышпаныш, ал при чем тут они? Мейли, бирок отношения выяснить деп беле болчу. Мен биринчи кечирим сурайм. Мен ушу постоянно кечирим сурап жүрүп аябай эмне болду? Кыйналып кеттиңиз. Сиз кечирим сураган убакыттар болду беле? Ооба. Качан сурадың эле? Баягыда деп коебайсың. Эми мындай да көз мындай эми тамаша тамашасы менен чындык. Чындык менен жүрүш керек да негизичи. Любой нерсе болгондо эки жактан тең кетет. Мындан да кетет, менден да кетет. Анан кандай десем, Нурза бир чети чын эле айтып атат, мен мындай кечирим сурашым кичине оорураак. Оңой, мен мойнума албайм, мойнума алгым келбей, ушундай нерсе болот да менде. Ошону айтып коеюн дейм. Нуриза айым сизге таарынып калганын каяктан билесиз, кантип билдирет? Эч нерсе деп сүйлөбөй калабы же тескерисинче аябай? Баары эле ошондой го, деми сүйлөбөй калат. Сүйлөбөй ары бери басып калат. Сүйлөбөй, түндө уктап отсаң деле ары бери басып аткан болот. Анан эмне ары бери басып атсың? Сен деле сүйлөбөйт, таарынып калган турбайбы деп коем. Кайсы жумушту чогулган жагат? Жубайлар катары, жуптар катары? Айым катары, мисалы, бардык эле айымдар күйөөсү жардам берип чогуу жүргөндү дайыма чогулган жакшы көрөт болуш керек мен деле. Бирок биздин үйдө атайын тартип бар да.
erkekler кухняны ишин аралашпайт, аялдар erkeklerin ишин аралашпайт. Ана нидемдей өзүмчө ойлонуп койгом, атам кайнатам дечи. Алымбек татка апамды Курманжан таткадай көрүпчү. Биздин үйдө эле эмес, көпчүлүк эле үйдө ошондой болсо керек, эркектер баягы кухняга аралашпайт. Ооба, ошол нерсени дагы эң туура нерсе деп ойлойм, эркекти дагы айымдар сыйлайт, айымды дагы эркектер сыйлайт. Өз ишин, ар ким өз ишин кылат дегендей. Анан биз буга чейин чогуу иштеп, Инстаграмда ушул жакта, ушул тармакта чогуу иштеп, жумушубуз бир болуп, ошол нерсени съёмкаларга чогуу барып, ошол нерсени дагы көз жашы көрөбүз мындай. Оңой иштеп кетебиз да, көздүн идеябыз, ойлорубуз баары бир жерден чыгып турат. Ошол нерсени чогуу кылып, чогуу иштеп, чогуу ошол нерсени жашы көрөбүз. Же сен жаман көрөсүң? Жөн жакшы көрөм. Тасмаларга азыркы учурда сунуштар түшүп жатабы? Тасмаларга эмес, клиптерге сунуштар түштү, бирок азырынча тартылгым келген жок. Оңой эле кабыл аласыздарбы сунуштарды же аябай ойлоносуздарбы? Ойлонобуз. Көпчүлүк учурда оңой эле, анан эми баягы эми обязательно баягы сценарийин көрөсүң, окуйсуң, анан ошол нерсе бизге туура келеби, туура келбейби, ошол жагын карап туруп анан оңой эле кабыл алабыз негизи. Ушул клиптерге же киного сунуш түшкөндө акчасына же мазмунуна карап баш тарткан учурларыңыздар болду беле? Акчасына көп карабайбыз. Может быть, мазмунуна карашыбыз мүмкүн, сценарийдин өзүнө карап. Эгер сценарий бизге жакпай калган болсо же бизге туура келбей калган болсо анда баш тартышыбыз мүмкүн да. Ооба, ошондой экөө сүйлөшүп жүргөн убакта да менде көп болгон андай нерсе. За границей башка өлкөгө чакырган съёмкаларга, проекттерге чакырган, чоң сумма предлагать эткен, бирок ошо сценарий жакпай калган же башка өлкөдө жалгыз кеткеним үчүн баарын отказ кылган учурлар болгон. Кандай мындай адам өзүнө талап кое алат да, анан сиздер кандай киного тартылгыңыздар келбейт, кандай сценарийлер силерге жакпайт? Биз прям мога актерский тармакты тандап кеткен жокпуз да, мисалы талап койгудай. Биз хобби катары алып кетип атабыз дегендей. Анан жакшы сунуш чыгып калды, бизге жакты. Ошондой болсо тартылып кое беребиз, анан мындай талаптар деле жок э. Же сен жаман көргөн нерсең бар беле. А бирок албетте жанагындай биздин кыргыздын менталитетине туура келбеген ачык ролдор болсо ошондойлорго тартылбайбыз. Сен өзүң үчүн жүрбү? Мирза тартылат, мен тартыла берем. Эсчү чакыра берген. Сунуштарды кабыл алам. Буга чейин канча киного тартылгансыздар, анан бул жааттын эмнеси жагат силерге? Буга чейин Нурза көп эле киного тартылган. Мен Малинага эле тартылдым. Мындай толук кино деген а так мындай проекттерге, эпизодторго тартылып эле келгем. Нурза болсо толук кандуу кино дегенге көп эле киного тартылдым. Ушул актер, актриса катары дагы да мындай жолуңуздарды улайсыздарбы, алдыда кандай максаттарыңыздар бар, пландарыңыздар бар? Голливудка барсак бүтүп атабыз. Биз негизи көбүнчө эле Instagram, TikTok менен эме кылабыз, анан эми бизге сунуш берип калса, албетте тартыла беребиз. Анан мындай алдыга прям могу киного тартылыш керек, мындай кылыш керек деген нерсе эле жок го дейм. Же сенде барбы? Өз жолубуз менен кете беребиз, чакырып калса бара беребиз дегендей. Ойлондура турчу суроо берейинчи, деги эле мындай Голливудда сиздер тууралуу кино тартам деп калса, сиздерди өзүңүздөрдүн ордуңуздарга кандай, кайсы каарманды тандайт элеңиздер, кайсы актерди тандайт элеңиздер? Сиздин образ жаратыш үчүн мисалы сиздин образ жаратыш. Кайсы актерди? Актрисаны тандайт. Сен өзүңдү ошондой сезип турсуң да анан. Жок, сүйлөшөт да. Ой жүгүртү. Мен актер актрисаны тандай албайм го, бирок ролду кимди каалайт элеңиз, ким ойношун каалайт элеңиз сиздин жашооңузду? Биздин мындай болот суроонучу, мындай түшүнбөй атпайбы,
Биз жөнүндө, э? Турайды. Бир көз жөнүндө кино тартылат экен Голливудда эртең. Сиздердин өмүр баяныңыздарды азыркы убакка чейин тартып беришсиз. Ушул жөнүндө кино тарткандар эртең Голливудда. Анан сенин ролуңду ким ойносун? Актёрский состав тандап атасың да. Ким ойнойт эле? Анжелина Джоли мен Брэд Питт болот. Мистер Миссис Смит кино точно эле болот. Көз кырылышуу эле жүрмөк болушуз келген да. Жок, болду, бүттү. Тасма таласындагы атмосфера сиздердин жүрөгүңүздөргө жакынбы, жагабы? Жагат эле, жагат. Уагында бир сунуш келген, Москвага барып тартыласың бир ай. Бирок съемка түрмөнүн ичинде болот. 1 000 000 рубль сунуш кылышкан. Псих кыздын ролун аткарасың. Там и ачык сценалар болот. Бирок ал жакта сен ойнобойсуң, дублер болот деген да. Ошондой сунуштар болгон, дагы ал нерсе жаккан жок мага. Кыскасы уят сцена болчу албакчы. Чайменен. Түртөйүн. Эме? Уят сцена болчу. Ал жакмага жаккан жок деп коет. Барам деп чыкканбы? Ой, алдаба. Бул мага айтып отур, барып тартылып келе калат элем дейт да. Анан эми сен кызыксыңбы ал жакта уят сцена болчу, сен кантип барып тартылып келе калган атасың десем, жок ал жакта мен ойнобойм да, ал сценаны дублер ойнойт экен дейт да. Анан анан айттым да, сен кызыксыңбы? Мисалы элестет, экөөбүз үйлөндүк, чоңоюп анан өлө бала чакабыз менен отуруп кино көрүп отурасың, анан ошо сенин киноңду коюп көрүп отурган жеткенде, уже уят жерине жеткенде сен балдарыңа кантип түшүндүрөсүң ал нерсени? Десем унчукпай отурат, дублер ойногон деп түшүндүрөсүң десем, деп да башка элге кантип түшүндүрөсүң сен? Элдин баарына айтып чыгасың, мэрин дублер ойногон деп айтып чыгасың десем, унчукпай отуран, эртесин отказ кылып тартылбайм дептир. Ошондой болду беле? Калып эле барам деп айтып коюп. Бирок эне калып эле, өзүнө деле жаккан эмеспи? Ошондой дагы бир клипке жана админ түшкөн клиптерден көрүп, башка өлкөгө циркке ойногонго чакырышкан. Ошол жакта жашап, циркте ат минип ойнойсуң деген тоже чоң сумма предлагать этип. Анан медер таштай албай барган эмесмин. Көп учурда өзүңүз эле баш тартып коесузбу же медер мырзанын демилгеси менен баш тартасызбы? Баш тарткан баарын, любой нерсе болбосун медерге келип айтам. Бардык нерсени медер чечет, анан медердин чечимине жараша жолун берем да. А эгер тияктан билем, что медер баш тартаарын билсем, анда сразу эле жок деп коем да. Азыр негизи эмне менен алексиздер? Азыр өзүң инстаграм. Инстаграм. Тикток, инстаграм менен эле. Мен деле үйдөм, үйдө кичине чакан кичине иш кылабыз ошол жакта. Иштейбиз. Анан мен ушу таң калган нерсе, мындай башкалар мындай эми досторум айтып коет да, аялым иштейм деп атат, анан мындай тиндей деп ушинтип айтып коет да. Анан нерсе мындай таң калган жерим ушу иштейм деп айткан эмес да. Анан мага жагат ал нерсечи, эми иштегенде ар кандай болот. Лучше иштей эле койсун, иштейм десе деле иштей эле койчу демекмин. Бул өзү инстаграмда жүрөт, инстаграмда контент тартат. Бир жака чыгып контент тартып келиш керек болсо, мен колдоп чогуу барып тартып жардам берип анан келем да. Ошол, ошондой экөөбүз тең үйдөбүз. Кызганчаксызбы? Жок. Сиз айтып атпайсызбы, мен иште десе дагы уруксат бермек эмесмин депчи? Кызганчакмын ооба. Анда кызганчак экен. Чындыгында кызганчакмын, өлө кызганчакмын, аябай кызганчакмын. Сиз же тойго барганда кызганасыз? Жок, тойго барганда эми менин жанымда эле жүрөт да. Өзүнчө кеткенде, жалгыз кеткенде мындай эме болсун да, сарсана болсун. Кызганганын айт дейт, сарсана эмес. Эми ошо кызганганмын да. Мисалы, кетип барат таксиге түшсө, таксинин алдына отуруп алса, айтам, эмне алдына отуруп алдың, артына отурбайсыңбы депчи. Ал эркектин жанына эмне отуруп алдың деп. Ушундай сыяктуу нерселерди айтам. Бул абьюзер эмес да, туурабы мындай? Эми ар кандай болот да, макул, бул түз жүрсүн, өзү жакшынакай жүрсүн, эми
Erkek kişi deyin arğanda istoryalar deli ұлып жүрбөйсіз бе? Тұрал. Мынан арғанда енерсе болсын. Мынан шығып шыңда алдына отырып, артына отырып деген. Бұл ем. Шыңда етік ойынша деле ошондой негіз таксын алдына отырып, артына отырып. Жоқ, негізі ше, мындай мисал келтірді отпай, мисал ошондой да. Анан мисал фотосессияға барғанда erkek tartotsa yanından көп сүйлөшпө деген учурлар деле болот. Şunday da. Şunday сыяктуу кызганыштар болот. Эми бул любой нормальный эркек ушундай болуш керек экен. Э? Эмне өлө карап отсуңар? Биринчи жолу ушундай кызганчак кишини көрүп атканбыз. Любой эркек үчүн өзүнүн аялын бул девушкасын ушунт кызганат болсо керек. Э, туура. А, айтчу. Нуриза, сиз Медерди көп учурда кызгантыласыз ба? Ошо сүйлөшүп жүргөн учурда такыр кызганбаптырмын. Билбейм, может, повод берген эмес. Повод бербейли, просто билбейм, эмне болуп эле. Мага атам ашып эле кызганыпчу. Кечкесизди карап атам токоп. Суроо берген адамды карайсыңбы? Карап бар, жанына отуруп албайсың. Кандай кыялдарыбыз бар? Өзү мисалы азыр блогер модель болуп жүрөт да. Карайып жооп бере берейинби? Блогер модель болуп жүрөт да, мисалычы. Туурабы? Анан ошол нерсени балким үйрөткүсү келет да. Эми баягы деп болгон жөндөмдөрдү үйрөт. Кичинекей жаңы өсүп келаткан кичинекей балдар ушу блогер болгусу келет, модель болгусу келет. Ошол кандай кылып башташ керек, эмне кылыш керек, ошолорун балким билбей аткандар болот. Ошолорду мындай жол көрсөтүп, мындай кыл, тиндей кыл деп жардам берге эскелет экен да. Сизчи? Эмне? Сиз кандай кыялдарыңыз? Мен кыялымды деле айта бербейм негизи. Даже мага айтпайт. Чогуу эле кыялдынасыз шу примерно ушу сыяктуу эле. 2024 жылга эме Нуриза Байын эме алып келиптир? Карта желаний деген кагаз. Анан ал жакта ошо сүрөттөрүн коюп мындай эме кылып жасайт экен да 2024 кылыш керек. Аны мен билген деле эмесмин ошо именно 2024 кылыш керек экен. Башында бир 7-8 сүрөттү мындай чаптап алыптырмын билбейчи. Өлө нерселер чаптап алгам ал жакачы. Анан аны чаптап бүтөрдү анан айтып атпайбы мунун баарын 2024 кылыш керек депчи. Аз ошо кылыш керек болот атат. Кылыш керек болот. Эмнелерди чаптадыңыз? Айтыш керек. Аны бир кол тойгон үй чаптагам. 2021 жылда ал үйдү кантип салам билбейм. Мен Кудай буюрса может салып чыктайм э. Шылып ошондой нерселерди чаптап алыптырмын билбейм. Мейли эми. Анан еще эменин да Мальдивин чаптап алды кыйын. Кайка барабыз деп э? Кайка барыш керек экен да 2024. Ошону алдап эле чаптатып койгонсуң сен негизи. Анан негизи кылбай койсо болобу негизи ошону? Билбейм Нуриза. Ал кылыш керек деп атат да. Кылыш керек. Карта алып бергенден кийин кылыш керек. 2024-кө койгон максаттарыңыздар, пландарыңыздар орундалсын дейлик. Буга чейин Instagram баракчаңызга ушул пластикалык операция жасатканыңыз боюнча салдыңыз эле, андан кийин мындай өчүрүп койдуңуз. Буга катталуучуларыңыздар мындай пабликтерге тарап кетти да ал видеочу. Анан чындап эле жасаткансызбы ушул боюнча айта кетсеңиз. Бул боюнча биз ошол клиникага ушундай деңгээлдеги реклама керек болду. Жөн гана реклама болчу. Ал эми ушул пластикалык операцияга көз карашыңыздар кандай? Көз карашым ар кимдин өзүнүн иши, өзү каалаганын кылат. Түз эле көз караштам. Бул нерсе балким үй бүлөсүнө терс таасирин тийгизип жаткан болушу мүмкүн. Может жасатыш керек болушу мүмкүн. Үй бүлөсүн сактап калыш үчүн, например, жасатыш керек болушу мүмкүн. Негизи пластикалык операцияларга түз эле көз караштам. Буга чейин жасаткансызбы? Жок. Пластикалык операция жасаган айымдарга көз карашыңыз кандай? Көз карашым мындай деп койсун. Көз карашым сен түстедиңби? Мен кыйшып. Балким эгерде Нуриза жасатам деп калса, анда мүмкүнчүлүк берет белеңиз. Эгер Нуриза жасатам деп калса, каягына мисалы. Негизи. Мурдун жасатам.
пластикалык операцияга каршы элемин. Каршысыз. Ага. Анткени дене күчөсүн баары тең аманатта. Биз көз жумгандан кийин бул нерсе кайра аманат болуп кетет. Ошол нерсе бузулбаш керек, кудай кандай жаратты, ошонча баш керек. Эгер эле жанагындай нерсеге шарият уруксат берет экен, эгер де мындай күйүк болуп калса же дагы бир нерсе болсо, мындай өзүнүн жашоосуна терс таасирин тийгизе турган нерсе болсо, аны оңдоп түзөтүүгө болот экен. Балким бир адам кырсыкка учурап калган убакта, э? Өзгөртүш керек болгон убакта. Мага аябай эле. Бул жерде мындай болду да. Мен негизи хейтке деле көп көңүл бурчу эмесмин. Мунчу эми анткени ал болгон нерсени жазып отурат да. Мисалы, Нурзан, сен жаш көрүнөт экенсиң, сен врачкандай экен деген нерселерди жазчу. Ал нерсенин мындай көп деле көңүлүн алчу эмесмин. Анткени ошондой, чындыгында ошондой нерсе болот. Туура эле кабыл алчумуз да. Ошону көргөн жазып отурат адамдар депчи. А бул жерде биз кылбаган нерсени биз жаманаттуу болуп атабыз дагы, анан биз ал нерсени кылбай элебиз. Эгер биз чындыгында ошол нерсени кылып, ошол адамдардын акчасын жеп кетип, ошолордун акчасын өлө жыргап аткан болсок, анан тигилер жазса анда бир жөн болсо да, анда ии ошо биз кылган нерсени жазып атышат булар деген нерсе болмок да. А бул жерде биз алмай нерсе болгон жок, биз болгон ошо башында бир ай катачылык кетирип, бир нерсени реклама кылдык, видеолорду тартып алдык и ошол видеолорду тарап кетип, анан аны башка адамдар кылып атат да, башка адамдар алдап атат, жеп атат. Анан ошолордун айынан биз жаманаттуу болуп атабыз дагы, анан биздин мындай жамандап жазып атышат да. Ошол нерсе аябай катуу тийди. Экөөбүз тең кечинде уктай албай калган күндөр болду, ойлонгон күндөр болду, кандай кылсак болот, эмне кылсак болот деп биз видео тартып тиктокко киргизгенге да аракет кылдык. Биз эмеспиз, алдап кетип атышат, мындай болот, алданбагыла деп киргизгенге аракет кылдык. Киргиздим, киргизгенден кийин бир 5 мүнөт өтпөй эле сразу кайра хейт кете баштады да. Силер акчанын баарын жеп алгандан кийин ушинтип кутуласыңар да деген нерсе болду да. Келип маек бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин көрүүчүлөргө албетте бул маек жакты деген ишеничтебиз. Анан сиздерге эркин микрофон берсем, айтып койсоңуздар болот, биздин көрүүчүлөргө кайрылып кетсеңиздер болот. Урматтуу бизди көрүп жаткандар, бизди тааныгандар, таанымагандар болсун. Жазышчулар, булар кимдер? Нормально чакырсаңдар, комментарий пастырып жазып. Ооба. Ошон үчүн таанымагандар, таанымагандар. Урматтуу көрүүчүлөр, баардыгыңыздардын кирип келген жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Ушул кирип келген жыл токчулуктун, молчулуктун, жакшылыктардын жылы болсун. Анан эң башкысы чоң нерсе эч качан оңой акча болбойт. Ал нерсенин артынан кооланыңыздар, андай нерсе жок. Сиз баардыгыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Баардыгыңыздарга бактылуулук, тынчтык жана ден соолук каалайм. Терең ыраазычылык билдиребиз. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.